Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул маңдайымдагы Mercedes Benz C класс сатылууда, 202 кузовда, 1998 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,3, коробка механика. Багажнигинде мындай мини спойлер, дөңгөлөктөрү так, аркаңкылары жайкы, ушундай куюлган дисктерде, алдыңкылары кышкы, төртөөнүн тең протекторлору жакшы абалда. Салон өтөлү. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, отургучтары жөнөкөй кездемеде, коробка беш ступка, алдыңкы айнектер электро көтөрүчтө, электро күзгүлөр жана багажникти дагы ушул баскыч аркылуу ачса дагы болот салондон. Кондиционер бар, система стабилизации дифференциалов, бул кышындасы баягы тайгак же ылайка жерлерден ушуну басса, оңоюраак чыгып кетет. Отургучтардын жылуутусу эки позицияда, анан моундай чыканак тирегич. Эва поликтерде мына кыргыздын орнаментиндеги чехолдор. Мынакей багажный отсек жагы, запаска бар экен, аккумулятор жаңы эле окшойт, жаңы эле коюлган, домкрат мына турат. Казаны бүтүн, мындай бир аз мындай кичине ржавчиналар пайда болуп калган экен, а так жакшы эле. Мына моторный отсек жагы, АБС системасы. Мынакей унаанын сырткы, ички абалын көрсөткөнгө аракет жасадык. Эми баасын айта кетели. Жакыныраак кылып эле айтканыбыз ошол 490 000 сом деп атат ээси, бир аз кеми бар дейт. Унаанын документтер жагынан баардыгы өз жайында, ушул айдап жүргөн жигиттин өзүнүн атында экен. Техникалык жактан дагы жакшы эле, баардыгы жакшы, айдап эле жүрөмүн дейт ээси. Бул ошондо Өзгөн районунда болобу? Курсапта болот. Өзгөн району, Курсап айылында болот экен унаа. Айта турган сөздөр барбы? Тез арада акча керек дейм, ошого акчага байланыштуу эми. Бир гана нак акчага сатылат же алмашуу жолдору бар? Жолдору жок. Акча керек, алмашуу жолу жок дейт. Эң башкысы ошол родной краска. Мен башкаларда ошо шпаклевка кылып же болбосо полировка кылып алып чыккан жокмун, болгондой ошо турушу, өзүнүн родной краскасы. Ошол басы келсе, реальный клиент болсо, сүйлөшүп келишебиз, иш көрүп, жүргүзүп, минип алып. Жакшы, мынакей уктуңуздар, ээси да, өзү дагы комментарий бере кетти. Эми сатылып кетсин демекчибиз. Азыр ээсинин байланыш номерлерин айта кетейин, толук маалыматты өзүнөн сурап билип алыңыздар, жактырсаңыздар, сөзсүз түрдө алыңыздар демекчимин. Канча? 0705 менен. 0705. 13. 13. 06. 06. 96. 96. WhatsApp бар? Ошол WhatsApp баардыгы бир эле. WhatsApp баардыгы бир ушул номерде экен. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип өз темир тулпарыңыздарды сатсаңыздар болот. Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо. Мен ушундай кылып, өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр видеого жана фотого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, чыгарып бергенине ар дайым даярбыз. Андан сырткары дагы башка мүлктөрүңүздөр бар болсо дагы, аларды да жарыялап беребиз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.